Урматтуу Үмүт ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү, сиздерди түйшөткөн ар түрдүү маселелерди элге жана бийликке жеткирүү үчүн эл үнү берүүсүнө WhatsApp аркылуу видеого тартып жөнөтсөңүздөр болот. WhatsApp номерибиз 0553 94 94 84. Эл үнү сиздер үчүн иштейт. Ош облусунун Садырбаев жана Шопоков көчөсүндө суу өткөрүүчү түтүктөр жарабай калгандыгына байланыштуу унаалар кыймылы чектелген. Ал эми көрүүчүбүздүн маалыматына караганда, Ош суу канал оңдоодон баш тартып жатканын айтат. Көрүүчүбүз тиешелүү тараптар көңүл буруп коюусун өтүнөт. Бишкек шаарынын Фрунзе жана Манас көчөлөрүнүн кесилишинде Honda Step Wagon үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу катуу ылдамдыкта келип, дароо токтоп, үстүндөгү үйдүн үстүн жабуучу тосмолор түшүп кеткен. Видео менен бөлүшкөн каарманыбыздын айтымында, ага эч ким жардам берүүгө умтулган эмес. Саламатсыздарбы, достор! Бул жакта эмне болуп атканы бизге азырынча белгисиз, бирок өзүңүздөр көргөндөй эле машинанын үстүндө келаткан эмне эле Өмүрбек лифт түшүп кетиптир. Байкуш бала эмне кылышты билбей атат. Эч ким жардамга келген жок. Эч ким жардамга келген жок. Угуп атасыздар да, эч ким жардамга келген жок. Жалгыз окшойт да, анан башкалар деле тиги аялдамада тургандар келе калып жардамдаша калса болмок да, бирок эч ким келип жардамдашкан жок, кайдыгер карап басып кетип атышты. Сен кыйкырбайсыңбы, ал жака отуруп алып мага сүйлөбөй дейсиң. Мына адамдардын кайдыгерлиги кайсыл жака гана алып барбайт. Сибирдеги кыргыз мекендештерибиздин үнү. Мына президенттин кыйынын ушинтип Сибирде кычыраган суукта от жагып алып иштеп жүрөбүз. Кыргыздар, ойлонгула, ойгонгула. Биздин президент качан ойлоносуң, ойгоносуң, бизди ушинтип тентиретпей, өзүбүздүн элибизде, жерибизде жумуш таап берсең болот. Ош шаарынын Борбордук көчөсүндө жөө адамдар өтүүчү белги жок болгондуктан, ата-энелер мектептерге балдарын өздөрү алып барууга муктаж. Себеби жолдон өтүүчү унаалардын кээ бири токтоп өткөрсө, көпчүлүгү катуу ылдамдыкта айдап өтүшөт. Балдарынын өмүрүнө кооптонгон ата-энелер тиешелүү тараптар көңүл буруп коюусун өтүнүшөт. Мына биздин үч көчөбүз, ушул жерге пешеход сызып берсе жакшы эле. Биз балдарыбыз үчүн. Канча адамдар бар, канча наркы жактан чыгып атышат студенттер, наркы айылдан. Эч кимге машина токтобойт, өздөрү жүгүрүп эле өтүп кетишет. Тем более кышында саат 8де сабак башталганда караңгы болот. Анда деле көрбөйт эч ким. Ушул биз мына водопровод айылында Именов көчөсүндө жашаган тургундардын бирибиз. Ушул биздин жакшынакай көпүрөлөрүбүз. Бул жерде дагы бизге эми ким жардам берет билбейбиз, конечно. Жардам берсе жакшы эле. Ушул жерден балдарыбыз, ишке барган адамдар, көп адамдар өтөт. Азыр дагы немени көрсөтөбүз, жолду, пешеходду. Ушуну чоңдорго көрсөтүп, бизге кичине муну бассаң нарактан чыгып кетейин дейсиң. Мындай жыртык көпүрөлөрүбүз бар. Сооп үчүн деле кылып коюшса жардам берем деген адамдар көп го деп ойлойбуз. Мына дагы ушул жерден чыгабыз. Балдарыбыз эртең менен кетет. Муз, тоңголок жыгылып, тыгылып ушул жерден, ушул автомойка, автостоянка. Ушунун канализацияга суусу чыгат. Канализациядан ашып кеткенде бизге прям ушул жолубуздан муз болуп калат кышындасы дагы. Ошо биз айтып предупреждение берип турабыз, тазалагыла деп. Мына ушул жерден бизге пешеход болсо, ушул жерден балдарыбыз өтөт, чоң адамдар өтөт. Бул жерде пешеход жок. Түшүнгөн адамдар балдарыбызды өздөрү кое беришет. Эч бир машиналар «Токтоп тур, токтоп турайын, өтүп кеткиле» дебейт. Мына ушул жер бизде улуу же пешеход, же неме жок, светофор. Ушуга чоңдор, мүмкүнчүлүк болсо, чоңдорубуз карап, ушул материалды бизге жардам бере тургандар болсо, балдарыбыздын, өзүбүздүн өмүрүбүздү ойлогон адамдар болсо, жардам берип койсун, суранабыз биз. Жалал Абад облусунун Ак Сыр районуна караштуу Кербен шаарынын 1989-жылы туулган тургуну Абдрахманов Султанбек бооруна операция жасатуу үчүн сиздерден жардам сурайт. Операция Индияда жасалат. Керектелүүчү каражат 35 000 АКШ доллары. Кимде ким кайдыгер карабаса, жардам берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Акча которуу үчүн эсеп номери 1290353480000074. Урматтуу Үмүт ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү, сиздерди түшөткөн ар түрдүү маселелерди элге жана бийликке жеткирүү үчүн эл үнү берүүсүнө WhatsApp аркылуу видеого тартып жөнөтсөңүздөр болот. WhatsApp номерибиз 0553 94 94 84. Эл үнү сиздер үчүн иштейт.